Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын, достор, ушул так центриндебиз. Ноокаттын центринен сиздерге ушул алдыңыздардағы таңга көк аттын бир чоңу чыгып атат. Эгерде бою 1,70тин тегерегиндеги чоң ат издегендер болсо, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Аттын ээси Кубан акадан мен бир толугураак маалыматын сурайын. Жакса, келип соодалашыңыздар, иншалла, баалашыңыздар. Кубан ака, ассалому алейкум. Ден соолук иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Бир аттын бир ийриктерин чыгарып атасыз го, а? Бул кайсыл жактан келген, бир маалыматын бериң эми. Ушул жерден да, базардан алынган мына кичинесин. Жаштайында базардан тандап алгансыз. Берак бастыра бер, берак бастыра бериң. Мунун жашы канча эми, ака, Кубан ака? Жазга 3 болот кайдында, 2 жаштан. Бул азыр 2 жаштан өтүп аткан экен да. Жазга буюрса бышты. Машалла. Иригин алам дегендер болсо, чала берет. Ириги издегендерден, а? Мына тишинен көрсөтөбүз. Тишин дагы көрсөтөлүбү? Бою 75 плюс кайдында. А, бою 1,75. 1,75 плюс. Плюс. Өлчөп беребиз. Так. Анакей, достор. Тишин бир көрсөтөлүбү, а? Сүрүштү баштадыбы? Эми сүрүп атат. Тишин бир ачып коюңуз, ака. Так. Өтө чоң. Алдын кашка тиштерин алмаштырыптыр, а? Сүрүп баштаптыр, а? 5 күн болуп качты. Жакшы. Ден соолугунда айып жокпу, Кубан ака? Бул эми кандай, эми мени үйрөтүлгөнбү? Бир минип үйрөтүп койдук го. Семиз жаман. Азыр семиз, а? Адам өзү үйрөтүп. Так. Мынакей, достор. Бою 1,75тин тегерегиндеги өспүрүм кунан издегендер. Жазга буюрса бышты. Туяктарында айып жок, а? Туяк буту болуп таптаза. Такалары барбы? Такалар такалатып койду. Жакшы. Өтө чоң. Чоң өспүрүм. Мүнөзү кандай, Кубан ака, кармаганга? Кармаганга жоош. Жоошпу? Жеп ичинде айып жокпу? Жеп ичи жакшы. Жеп ичи дагы жакшы, а? Баасын айтың эми, ака, Кубан ака, бир келиштирип. Баасын кайдыда чыга турган кылып айтам. 8200 доллар жакын. 8200 доллар. Жакын, а? Соодалашабызбы? Доставкаларды уюштуруп бересиз, а? Жакшы. 8200 долларга бою 1,75тин тегерегиндеги бышты, жазга бышты издегендер келип көрүп, соодалашып, баалаша бересиздер эми. Бул жагы соодада калды иштин баары, а, Кубан ака? Кемитип бересиз, ака, а? Түшүрүп беребиз. Түшүрүп бересиз. Жакшы. Соодаңыздарды берсин анда. Кубан ака, соодаңызды берсин, ака. Атты ээсине тапшырың. Мына ушундай бир чоң нерсе издегендер үчүн бир жакшы бир шанс. 8200 долларга бою 1,75тин тегерегиндеги өспүрүмдөр анда-санда чыга бербейт. Бул дагы бир жакшы шанс, келип көрүп, баалашыңыздар, соодалашыңыздар.